Кутмандуу күнүңүздөр менен. Урматтуу биздин каналдын катталуучулары, урматтуу жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүн 8 октябрь 2023 жыл. Даймондка 4 ай болду бүгүн. Убада бергендей ар бир ай сайын тартып турабыз деп айтканбыз. Бүгүн кичине Даймондду сулуулап койдук. Видео тартабыз деп, туулган күнү менен деп. Даймонд мындай сулуу жаныбар болуп калды. Энесинин жанында бою 1.30-тан ашып калды. Буюрса жакшы өзүп атат. Түлөп бүттү. Өткөндө тасмада көрсөңүздөр. Курттарын түшүрүп тазалап койдук. Анакей. Энесинин жанында жем жеп, чөп жеп, азыр эсе тоютка кирип калды. Энеси менен жеген энеси эмне жесе ошонун баарын жеп калды. Будан кызыктар эмне көрсө ошону жыттап, тиштеп, баардыгын көрүш керек. Башка кулундардай эле абдан ойногонду жакшы көрөт. Той тууралуу айта турган болсок, бир маал чарбактагы чөптөрдөн оруп салып коебуз. Калган убакта ушу кургак беде жеп атат. Жеми жеп атат. Даймонд. Белла болсо буюрса, Беллага да 4 ай болуп калды. Азырдан токтогонуна. Белла эки жаныбарды багылат. Бирөөнүн курсагында, бирөөнүн сыртта. Сырттагысы бейбаш. Ушундай туугандар. Биздин бөлүшө турган маалыматыбыз. Ойноп тебет ата, энесин да теип жүрөт. Корком ата, ушу курсагына тиип калбайбы деп. Ойнок неме шарт этип энесин да теип жүрөт курсага. Бир убакта энеси бир тиштейт. Анан ошондо барып эсине келет. Жанагы макал бар го, энеси тепкен кулундун эти оорубайт деп. Ал кайда эле барып эле, кайда жабышып, тиштегилеп ойной берет. Ошол туугандар. Бүгүнкү маалыматыбыз. Суроолор, кеп кеңештер болсо, кайырласыздар. Комментарий жазыңыздар. Кайрадан эфир аркылуу жолукканча сак саламатта болуңуздар.